Сооротуучу Кудай. 22-январь. Корунтуктарга жазылган катта мындай сөздөрдү окуйбуз: «Сүйүүгө жетүүгө аракеттенгиле». Аракеттенгиле деген сөз бул иш жүзүндө көрүнчү нерсе тууралуу айтып жатат. Мисалы, сүйүү боюн көтөрбөйт, текеберденбейт деп жазылса, демек, иш жүзүндө аракет кылып, эч кимди кемсинтпегенге, бой көтөрбөгөнгө аракет кылуу керек. Башкаларды жогору коюп, аларды сыйлоо. Аракеттенгиле деген сөз бул жерде ичимдеги текебердик менен активдүү күрөшүп, кимди гана болбосун, улууну, кичүүнү сыйлаганга үйрөнүү. Башкаларды кемсинткен деле жокмун деген адам өзүнүн жүрөгүн текшерип көрсө, оюнда болсо да текеберденип, башкаларды өзүнөн кем көрүшү мүмкүн. Өкүнүчтүү, бирок менменсинип боюн көтөрүү коллективдүү болуп калышы мүмкүн. Кайсы бир үй бүлө өзүн «Биз баланчаларбыз, биз атыбыз чыккан үй бүлөбүз» деп башка үй бүлөлөрдүн алдында өздөрүн жогору коюшу мүмкүн. Бир улут башка бир улуттун алдында өзүн жогорураак сезиши мүмкүн. Бизде андай болбосо экен. Биз жазууда жазылгандай, сүйүүгө жетүүгө аракеттенели. Сүйүү болсо эч качан боюн көтөрбөйт, текеберденбейт.